22 жылдан бери руханий жактан сыйкыр жана кара дуба, ушундай оорулар менен ооруп келдим. Больницага көп жаттым, натыйжа чыкпады. Бүт жагым, денем оор болуп, баскым келбей, уйкум жок болуп, эч нерсе көңүлүм келбей, иш кылгым келбей, эч кимди жактырбай, жекеликти каалап калдым эле да. Кыргызстанда жок укол дарыларды алчумун, бирок алар да Кыргызстанда жок болуп, акыркы күнү Казакстандан алдырттым. Казакстандан алдырттым, бирок аны албастан, бул Сеноментке каттап, аны албай койдум. Азыр ошо Сеноменттен жакшы болуп калдым. Казакстандан алынган укол дарыларымды албай койдум, турат үйдө. Ушул оорулардан ушул жерден мен шыпа таптым. Бул жерде көп Сүйүн устасынын деми күчтүү экен. Ошо Сүйүн устасынын деминен жакшы болдум жана башка молдолордон жакшы болдум, Шайлоо устасынан жакшы болдум жана хижама кылдырдым, массаж кылдырдым, аябай жакшы болуп калдым. Буларга Алла ыраазы болсун.